Баткен областык ички иштер башкармалыгы тарабынан уюштурулган профилактикалык түшүндүрүү иш-аракеттери аркылуу жыл сайын кылмыш фактылары азайып, милиция менен элдин ортосундагы ишеним артууда. Ошол себептүү былтыркы жылдын 11 айына салыштырмалуу 222 кылмыштын саны азайганын областык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. 2016 жылы 11 ай ичи 470 кылмыш факты катталган. Мунун ичинен 412'нин бети ачылган. Былтыркы жылга салыштырмалуу өтө аз факт катталган. Бул деген эң биринчи эле милиция менен элдин ортосунда алып барган иш-чаралар болот. Ар кандай ар түрдүү профилактикалык иш-чаралар жүргүзүлгөн негизинде быйыл аз катталды. Деген менен оор жана өтө оор кылмыштар боюнча 49 факты катталып, 9 фактынын бети ачыла элек. Ушул жылдын 15 ноябрында эле мектеп окуучулары катышкан кылмыш фактысы жүз берип, 4 окуучуга бир эле учурда адам урдоо, денеге атайлап оор жаракат келтирүү жана автоунааны уурдап качуу боюнча кылмыш иши козголгон. Бул балдар кечинде саат кечки саат 11'de 15 ноябрь күнү жөн эле өзүнүн автоунаасында отурган балага келишип, хулиганство баланы уруп, денесин арткарындай жарат келтиришип, ошол эле машинасынын артына салып алышып, бир канча жүрүп, машинанын автоунаасынын майы түгүгөндө ошол жерге таштап коюп кетип калышкан. Мындан улам кылмыштуулуктун алдын алуу жана болтурбоо максатында калк жайгашкан жерлерде милициянын таяныч пункттары ачылып, тартип сакчылары менен элдин ортосундагы байланышты жакшыртууга аракеттер көрүлүүдө. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында Кызылкыя шаарына 2 таяныч пункт ачылды. Бүгүн көрдүңүздөр, бардык шарттары менен таяныч пункттунда атайын видео камералар орнотулган. Бул ошол биздин коопсуз шаарыбыздын бир багыты деп эсептесем болот. Видео камералар бардык жол коопсуздугуну, көчө коопсуздугуну баарын запись кылып, бүгүнкү күнү ошондой шарттар менен жакшы таяныч пункттары ачылды. Себеби бул трасса бир жагы парк бар. Парктын алдында жашоочулардын, жаш балдардын кылмыштуулугун азайтылганы үчүн ошол жерге участковойду койсок, ушул кылмышкерлик азаяр экен деген максатта койгонбуз. Ушул таяныч пункт бизге өтө жакшы. Анан кийин биздин тургундар өтө ыраазыбыз. Маалыматка ылайык, жыл башынан бери Кызылкыя шаарында 107 кылмыш фактысы катталса, анын 92'синин бети ачылган. Былтыркы жылга салыштырмалуу кылмыштуулуктун саны 2 эсеге азайган. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.